Кыргыз тили сабагы 2-класстар үчүн. Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар? Кыргыз тили сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү биздин силер менен өтө турчу темабыз жаңы жыл деп аталат. Бүгүнкү сабагыбызда жаңы жыл майрамынын кандай өзгөчөлүктөрү бар экендигин билебиз. Жаңы жылга тиешелүү жаңы сөздөрдү катыштырып сүйлөмдөрдү түзөбүз жана табышмактарды табабыз. Айткылачы балдар, эмне үчүн жаңы жыл майрамы дейбиз? Кана ойлонобуз. Демек балдар, жаңы жыл деп атаганыбыздын себеби бул күнү, башкача айтканда бул майрамда жыл жаңырат экен. Быйыл өзүңөр билгендей 2021 жыл келет. Эми балдар, жаңы жыл майрамында кандай өзгөчөлүктөр бар? Кандай жөрөлгөлөрдү колдонобуз? Туура айтасыңар балдар. Жаңы жылда биз коробузга, үйүбүзгө балаты орнотобуз жана ал балатыны оюнчуктар менен кооздойбуз. Адамдар бири-бирине белек берип, куттуктоолорду айтышат экен. Жаңы жылда кичинекей балдар кайсы каармандарды күтүшөт? Кана, силер кайсы каармандарды күтөсүңөр? Албетте, балдар Аяз атаны жана Аяз кызды күтүшөт экен. Аяз ата менен Аяз кыз келгенден кийин балдар балатыны тегеренип, ырырдап, бий бийлеп өзлөрүнүн өнөрлөрүн көрсөтүшөт. Аяз ата жаңы жылда балдарга ар кандай белек бечкектерин берет. Жаңы жыл мына ушундай өзгөчөлүктөрү менен коштолгон кызыктуу майрамдардын бири экен. Эми дептерлериңерди алып чыгып тапшырма аткаргыла. Жаңы жылга тиешелүү болгон балаты, белек, Аяз ата, Аяз кыз деген сөздөрдү катыштырып 4 сүйлөм түзгүлө. Андан кийин кыш мезгилине байланышкан табышмактарды тапкыла. Буларды жазбай эле ооз-эки окуп табабыз. Эмесе балдар, бүгүнкү сабагыбыз соңуна чыкты. Саламатта калгыла. Баарыңарды келе жаткан жаңы жылыңар менен куттуктаймын.